Биринчиден, ушул биздин Талас шаардык кеңешке, Талас шаарынын мэрибизге Эрмат Жумаевичке, андан тышкары ушу өнүктүрүү фондунун өкүлдөрүнө, Альянс Алтын ишканасына, ошолорго ыраазычылык билдирип кетейин дегем. Баягы биздин ишкана тараптан долбоор жазылып, ушундай атайын спецтехника долбоор жаздык эле, тез арада бат чечилип, мынакей машина азыр колго тийгенин алдында турат. Бул машинага аябай муктажбыз биз, биздин ишкана. Эмнеге дегенде, бул многофункциональный, кичинекей, өзүңүздөр көрүп атасыздар, аябай маневренный, шаар ичинде баягы чоң экскаваторубуз кире албаган, биздин колубуз жетпей аткан жерлерибиз көп. Ошол жерге кирип, мына иш алып барганга аябай ыңгайлуу. Андан тышкары, могу кышка маал баягы суу түтүктөрүбүз эски болгонго байланыштуу кышка маалда жарылып калган учурлар кездешет. Ошондо мына могу азыркы өзүңүздөр көрүп атырган, тагылып турган гидромолот менен иш алып барганга дагы аябай ыңгайлуу да. Андан тышкары, баягы узкий кылып жаңы суу түтүкчөлөрдү киргизгенге узкий ковштору, көмө турган планировочный ковштору, бүт ыңгайлашып, бизге суу, жаңы суу түтүктөрүн жана жаңы саркынды суу түтүктөрүн киргизгенге аябай ыңгайлашылган техника да. Аябай ыраазычылык билдиребиз. Мен ойлойм, ушул техника пайдасы менен дагы Талас шаарыбызды алдыга жылдырып, жаңы суу.